Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Кудай Таалам ушул кол көтөрүп турган, дарска келген ар бир бирадарларыбыздын баардыгынын жамий тилектери кабыл болсун. Бул жерден мага хадия жөнөтүп, уулумдун хажаты бар дейт. Ошол үкабыздын хажаты, иншалла, макбул болуп, ишке ашып, макзий болсун. Анан бул жерден дагы дуба кылып, энем оорулуу, атам оорулуу, башка башка муктаждыктары барлар, кол көтөргөндүн ар биринин ичинде бир тилек, максаты бар. Кудайым ошонун баардыгын кабыл кылган болсун. Кудайым элибиз, журтубуз шерменде кылбасын. Кудайым, мамлекетте тынчтык болсун. Жаз келгенде баардыгыбыз кутуруп калат элек, кутура турган курттардын баардыгын Кудай Таалам ыйман менен түшүргөн болсун. Өлкөбүздө митинг, ызы чуу жана башка дегендер жок болсун. Бизге сырттан келип, НПО болуп иштеп алып, мамлекетибизди бузгусу келгендер, мамлекеттин ичинен иритип, өздөрүнүн арам ишин кылгысы келип, батыштан акча ала турган акмактар бар. Кудай Таалам ошолордун баардыгын өздөрүнүн проблемасы менен алек кылган болсун дагы, элибизге дерзик тынчтык берген болсун. Ошондой бир НПОлор, сырткы душмандар келип, бизди козутуп, улут аралык, душман аралык, көчө аралык, түндүк түштүктө ызы чуу кыла турган болсо, ошолорго кирбестен, Аллахтан корк деп айтып, ошолорду тосуп калганды, ошолорго тоскоолдук кылганды Кудайым бизге насип кылган болсун. Жерибизге тынччылык, аманчылык, оомат берсин. Кудайым эки дүйнө шерменде кылбасын. Амин. Бирахматика архамар рахимин. Менин Ошто дагы бир жолугушум бар эле, ошого шашып кетип атам. Туугандарым, Аллах ыраазы болсун. Бул кагаздарды мен окулбагандарды алып кетем.